Биздин угарманыбыз бар, урматтуу угарман, кулак сизде. Алло, саламатсыңар. Кудайга шүгүр. Атым Азамат болот. Азамат мырза. Мен бир эки Азамат мырза. Азамат мырза. Ассаламу алейкум деп айта аласызбы, салам? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллах баракат. Эми айтыңыз. Мен бир эки мындай суроо менен сунушум бар эле да. Азыр сиздин сөзүңүздү угуп отурсам, бул биздин исламыбыз саясатташып кеткендей да, ак үй жактан шамал уруп аткандай. Бул биринчиси. Экинчиси, кыямат деп калдыңыз, шайлоо деп калдыңыз. Ушул биздин 120 депутат эмне болот кыяматта? Алар деле айтканын аткарбай келатышат го. Рахмат. Биринчиден сиздин мурдуңуз жыт жакшы билбей калыптыр. Анткени мен бирөөнү шайла деген жерим жок. Болгону эгерде мусулмандар барбай койсо, анда башка бирөөлөр барат дагы, алар өздөрүнө жаккан партияларга, өздөрүнө жаккан пикирге добуш берип, ошону менен биз көчөдө калып калуу ыктымалы бар. Демек ар бир жаран анын үстүн тагдыры чечилип атканда үн чыкпай олтурбаш керек деген маани. Бул жерде ак үйгө келип туруп, ак үй чубага жайт адамдар ушул жака барсын деген сөз эмес, урматтуу бир тууганым. Демек мындай туура сөздү туура түшүнгөндө үйрөнүүдө чоң маданият болот. Азыр кыргыздын баары саясатчы болуп көчөгө чыгып алып, бирнеке десең эле төө десең, беди дарт десең бале дейт. Айткан сөздүн баарына жумурткадан кыр чыгарып, өрөттөн чыйрак чыгарып, ушундай көнүп алып, ошентип жыргабай калдык биз. Жакшына сүйлөсөң эле сен ушундай болуп кетипсиң, андай эмес. Эртең шайлоо болуп, ошондо референдум болот, өзгөрүш керекпи, жокпу керек деген сөз болот. Ошол жерде жергиликтүү кеңештерге адамдар, депутаттар шайланат. Ошондо уру кеси келип калабы, туура келип калабы же буура келип калабы, мына ошону айтып аткан сөз. Эч кандай бул жерде саясаттын жити жок, урматтуу бир тууганым. Экинчиден, биз мусулманбыз, биздин үстүбүздөн бирөө келип тебелеп тепсей бергенге биз уруксат бербейбиз. Биз өзүбүздүн укугубузду билебиз, өзүбүз добушту беришибиз керек. Кыргызстан жараны болгондо эмне үчүн биз катышпашыбыз керек? Сиз өзүңүз ойлоп атасыз, мусулман болсо эле шайлоого барба, буга барба, келип башыңа бир чапса, унчуп баканы деле басып келсең бак деген үн чыгат. Ошондуктан мусулмандар көчөдө калып калган, мусулмандар сүйлөбөш керек деген эч кандай сөз жок. Туура, биздин баш мыйзам боюнча молдо болуп иштеп аткан адам саясий бир партия түзгөнгө болбойт. Бирок жаран катарында, диний адам эмес, жаран катарында, бул бардык эле көк паспорт көтөргөндөрдүн катарында мунун дагы толук түрдө укугу бар, урматтуу бир тууганым. Ал эми 120 депутат боюнча бул дагы бир кайсар суроо. Анткени депутат болгондун бардыгы эле жаман жок, жакшылары дагы бар, иштеп атканы бар. Ошол эле учурда эмне үчүн иштеп атканын билбегендер бар. Менин түшүнүгүм боюнча туурасы дагы мына ушундай депутат деген асфальт чыгарып, көчө чыгарып, башка кылып, мечит салып, клуб салып берген анын иши эмес. Депутаттын иши мыйзам чыгаруу. Канткенде кандай мыйзам чыгарсак, ошол канткенде бир акыйкатка туура келет. Ошондой мыйзам чыгарып, жана ошол мыйзам аткарылуусун көзөмөлдө, мына ушул эки нерсе депутат иши болуш керек. А бизде депутат дегенде мечит салса, же болбосо көпүрө салса, же асфальт куруп берсе, же болбосо бир министр шайласа, ошону менен жок, ал депутаттын негизги иши эмес. Ал анын коомдук иши болуш керек эсептейт эле мен. Ошондуктан кимде ким депутат болуп туруп, туура мыйзам чыгарып, эл үчүн болуп, МПдон акча алып алып, карыз алып алып, же болбосо сен меники, мен сени өткөрүп койду, бири бирине добуш берип эмес, чын дилден иштеген болсо бул соо болот. Эгер андай эмес болсо, анда адам албетте бул нерсеге күнөөкөр болот, урматтуу бир тууганым. Суроо бергенде жалпы эле даяр болуп кылган суроону ойлонбой берип койбостон, ойлонуп ушул суроом туура бекен, жок бекен деген маанини эстен чыгарбаш керек. Эртеңки шайлоо боюнча анан биз эми таксырбыз, сүннөт койгонбуз, анан барсак болор, кандай кылабыз, ошону кээ бирөөлөрүн айтсак барбайбыз, мен өмүрүмдө барган эмесмин. Жок, барыш керек, барыш керек, барып позицияңызды билдиришиңиз керек. Анткени ошол таксырлардын бардыгы барбай коюп, таксыр эместер барып, таксырлардын үстүнө ыштан жок минип алышты бардык. Ошон үчүн таксырлар да Кыргызстандын жараны болгондон кийин өзүнүн пикирин билдириш керек. Анткени ушул мамлекетте бизбиз. Кыйкырып чыгат, токтотуп, эмнеге токтотуп койдуңар, мечит салынбасын деп атат, жума окулунбасын деп аткандар чыгып атат. Мына ошолор анда ошолорго берип коюш керек, ошолор ушинтип айтып олтура бериш керек. Саясатка аралашпайт деген сөз диндеги, бул ошол ыплас саясатка аралашпайт деген сөз. А бирок жаран катары биздин мамлекетибиз, анан эртең ушинтип мыйзам чыгарып туруп, таксырлардын бардык жерлери алынсын деген мыйзамга добуш бер десе, баары добуш берсе көчөдө калып кете бериш керек болобу? Жок, андай эмес. Туура, биздин мыйзам боюнча саясатка аралашпаш керек. Ошол эгерде сиз молдо сыпатында барып, диний кызматкер сыпатында барып аралашсаңыз болбойт. Бирок жаран катарында аралашсаңыз, ага эч ким сизге тыюу салбайт, урматтуу бир тууганым. Демек барыш керек. Барыш керек. Аллах разы болсун. Рахмат. Барбаш керек деген бул сабатсыздык. Бул сабатсыздык, урматтуу бир тууганым.
Дагы бир угарманыбызды күтөбүз, угарман. Улак сизде. Алло, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Сизге Алла ыраазы болсун, эки дүйнөдө. Амин, рахмат таксырым. Радиоңузду басаңдатып аласызбы таксырым, ага угулуп атат да. Кечиресиз. Мен ушул эме боюнча сурап аткам да, могу шайлоодо акты таратып атышпайбы? Ошону кандай карайсыз, ушуга бир жооп берип койсоңуз, акты таратышпайбы, эме болуп атат да, анан ушу акты тарап алып атпайбызбы? Элдер алып атат. Ошону кандай болот? Сизге суроо менен кайрылып аткам, сизге Алла ыраазы болсун, сизди аябай сыйлайм. Рахмат таксырым. Устаз, Алла ыраазы болсун, аман болуңуз, рахмат. Шайлоодо акча алган арам, акча берген дагы арам, арам оокат, арам оокат, аны албаш керек. 1000 сом аласыз, 5000 сом аласыз, ошону менен доошуңу сатып атсаңыз, сиз сойкусуз да, сойко. Проститутка деген сөз. Бирөөсү барып өзүнүн бир жерин сатат, кичинекей бир жерин, а башка бир өзүнүн доошун сатат, айырмасы жок. Же жанагыдай гейсиз ушундай барып бир жерин сатып аткан. Же леспиянка дегендей эле сөз сойкулук. Бул саясий сойкулук андан дагы жаман. Анткени берки сойкулар бир түнгө сатса эртеси таанып атат. Бул болсо сиз сатканыңыз 5 жылга чейин кетпейт да. Көрдүңүзбү? Балким өмүр бою кетпейт. Ошон үчүн сиз сатпаш керек доошту. Анын кесепети көп жылга чейин кетет, кыяматта жооп бересиз. Ошондуктан саткан арам, сатып алган арам. Анан элдер алып атпайбы деген менен ар ким өзүнөн башташ керек. Эгерде сиз адал болгон болсоңуз, анда сиздин балдар үй бүл ошентип отуруп бардык коом тазарат да. Мен таза болсом, сен таза болсоң, коом таза болот деп бекеринин Исхак атабыз айткан эмес. Ошондуктан эл деп эл менен жашаганды токтотуш керек да, ар ким өзү жашаш керек. Эгерде сиз башканы карабай, мына ушул шайлоодо мен эч кандай добуш албайм, мен эки ракат истихара намаз окуп, кимиси элиме, жериме, мамлекетиме жана диниме пайдалуураак, жакшыраак болот деп ойлосоңуз, ошого добуш берип, эгерде бардыгы туура эмес болсо, анда бардыгына каршы добуш бериңиз. Эми Кудайга шүгүр, Өзбекстан шайлоодо каршы деген добуш болбоптур, а бирок бизде каршымын деген бар. Бизде демократия албетте мындай бир жакшы маанисинде бар. Демократиянын жаман жагы дагы бар. Бизде ар ким каалаганын сүйлөй берген, башаламан болуп кеткен. Ошондой эле кандидаттардын аттарын катыштырууда, партиялык тизим менен келгенде алешендиктер бар, көп динге туура келбеген нерселер бар, бирок баары бир бул биздин мамлекет болгон себептен албай алына жараша барып туура добуш берген аракетинде болушубуз керек жана башкаларга ушуну жеткирүүбүз керек болот. Ал эми добуш сатып алган арам, акча берген арам, аны балдарга берген балдарыңызды арам оокат жеген болот. Эртең балдарыңыз сизди карабай карыларын таштап кетсе, же болбосо атаңыз балаңыз сизди эртең урса, кызыңыз көчөгө чыгып сойку болуп кетсе, билиңиз ошол сиз берип аткан арам тамактын эсебинен мына ушундай болуп жатыптыр деп урматтуу бир тууганым. Кудайым сактасын.